Барыңыздарга салам. Темиров Лайфта сиздер менен Болот Темиров. Бүгүн биз креслого аябай бекем жабышкан, аны сактап калуу үчүн баарын жасоого даяр болгон адам жөнүндө сөз кылабыз. Тагыраагы ал бир күн кечке кол алдындагы жумушчулардын кызматтык милдеттеринен бошотуп, өзүнүн креслосын сактап калууга пайдаланат. Анда баары ирет менен. 15 апрелде ИИМдин имаратынын алдында аялдарга карата зомбулукка каршы чыккандардын бир апта мурун пландалган митинги болуп өттү. Акцияга чыккандар милициянын шалакылыгына наразы болуп, ИИМ жетекчилигинин кызматынан кетүүсүн талап кылышты. Эске салсак, Айзаданын уурдалып өлтүрүлүшү коомчулукту дүрбөлөңгө салган болчу. Мындагы наразычылыктын келип чыгышына уурдалган кызды 2 күн бою таба албаган милиция кызматкерлеринин шалакылыгы себеп болду. Анткени милиция кыздын уурдалган учуру видеокамерага жазылып калганына, шектүү ким экендиги кыздын жакындары тарабынан аныкталганына жана алар менен байланыш болгондугуна карабай кызды сактап кала алышкан эмес. Коомчулуктун наразычылыгын басуу үчүн бир нече жетекчи жумуштан бошотулуп, айрым кызматкерлерге сөгүш берилди. Жалпысынан 40 милиция кызматкери. Бирок тизмеде министр жок. Социалдык тармактардын колдонуучулары жана ИИМдин имаратынын алдына биринчи митингдин катышуучулары так ошол министрдин кызматтан кетишин талап кылбады беле. Экинчи митинг чагымчылдык менен өттү. Митинг өтүп жаткан жерге 200дөй жоон бала келип, ЛГБТ жана бейөкмөт уюмдарга каршы экендигин айтышып, митингчилерди сүрүп чыгышты. Бирок бул отрядты ким жетектеди? Артында ким турат? Булар кимдер деген суроо туулат. Бизге алардын милиция кызматкерлери экендиги жана жогорку жактан ар бир кызматкерге өздөрү менен кошо 5 адам алып келүү тапшырмасы берилгени тууралуу кабар берилди. Биз муну текшерип көрүүнү чечтик. Бул провокациянын башталышы. Мында 2 адам чабуулга буйрук берет. Кызыл көйнөкчөн бул Чыңгыз Иманалиев. Төңкөрүшкө чейин ал тергөө комитетинин ыкчам кызматкери болгон жана Данил аттуу 12 жашар баланы уурдагандарды кармаганы үчүн сыйланган. Улан Ниязбековдун учурунда ал кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын башчысы болуп отурат. Антимитингди жетектегендердин экинчиси Нурдин Чолпонкулов. Ниязбековдун учурунда бул адам уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын башчылыгына көтөрүлдү. Өздүк булактарыбыздын маалыматтарына караганда ал министрдин тууганы. Бирок биз алардын байланышын тастыктай алган жокпуз. Буйрук боюнча чагымчыл топ митингдин катышуучулары тарапка карай жөнөйт. Алардын арасында Тешебаев Эрмек деген уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын подполковниги да бар. Телефон менен сүйлөшүп жаткан бул адам дагы азыр ушул эле башкармалыкта иштеп жаткан Самат Алсейитовдун дал өзү. Бул узун бойлуу адам Азиз Бекназаров экендигин аныктай алдык. Бирок интернеттеги сүрөттөргө салыштырганда ал аябай эле толуп кеткен. Азыр ал Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын башчысынын орун басары. Чагымчылдыкка ИИМдин Султан Жообашев башкарган ардагерлери дагы активдүү катышты. Бул 2020 жылдын ноябрь айы. Жаңы дайындалган министр ардагерлерге кайрылып жатат. Көрүнүп тургандай, алар ыраазычылык үчүн мындай провокацияларга чыгышат окшойт. Алардын арасынан Ысык Көл областык ички иштер башкармалыгынын мурунку башчысы Жалил Илипбаевди көрүүгө болот. Албетте мындай иштер 10-бөлүмсүз өтпөйт. Алар экстремизм жана терроризм боюнча иш алып барышат. Бирок акыркы окуяларга күбө болгонуңуздай, алар бийликке жакпагандарга каршы иштешет. Ал эми мында 1-май районунун 10-бөлүмүнүн башчысы Турсунбек Касмакунов да турат. Ага эч кандай суроо жок. Так ошол митингге тыюу салууну сотто коргогон. Көрүнүп тургандай, ал өз жумушу менен, башкача айтканда, бийликтин оппоненттерине каршы күрөшүп жатат. Бирок ИИМде мындай расмий милдет жок, жана болгон да эмес. 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын төрагасы Турсунбек Касмакунов тыюу салууну колдогон. Азыр биз демилгелүү топтун гана кызыкчылыгын эмес, жарандардын саламаттыгы жөнүндө ойлонушубуз керек. Өзүңөрдүн жүрүшүңөр менен канча үй-бүлөлүк зомбулуктун алдын алдыңар. Өткөн жылы мен транссексуалмын жана бул менен сыймыктанам деген плакаттар менен жүрүшкө чыгышкан. Бул биздин менталитетке туура келбейт. Биз бул кызматкерлерди социалдык тармактарда аныктадык жана 3төн ашык булактар муну тастыктады. Кадрды токтотуп көрүңүз. Дагы башка кызматкерлерди тааный алсаңыз, анда бизге WhatsApp аркылуу жазып койсоңуз болот. Жардамыңыздар үчүн абдан ыраазы болобуз. Эми жыйынтык чыгарып көрөлү. Уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү жана кылмыш иликтөө башкармалыктары 1-май, Октябрь райондук ички иштер башкармалыктары жана башка бөлүмдөр кылмышкерлерди кармоонун ордуна ички иштер министрин коргоп жүрүшөт. Жигиттер, кантип бой албайсыңар?
Силерге акчаны бюджеттен министр эмес, ар бир кыргыз жараны төлөйт да. Мамлекеттик органдарды эмнеге менчикке айландырдыңар? Кээде артка кетип жатабыз деп ойлойсуң. Бирок силердин мындай кылыктарыңар менен андан да төмөн кулап бара жатабыз. Ушуну менен мен сиздер менен коштошом. Темиров Лайф жана Темиров Лайф KG YouTube каналдарына катталыңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө чейин.